Tuğra bir yıl murda bağısı 70 bin dolarga çıkıp getken Bitcoin hazır 16 bin dolarga düşüp kaldı. Anın sebebi emne de? Degele, kripto birjalarda emne olup jatat? Eger joobu kızık bolso, biz menen bolup turuңuz. Алгач криптовалютанын өзүн учкай чечмелеп алалы. Криптовалюта деген бул интернетте гана жүгүртүлгөн санариптик акча. Ал тиешелүү компьютердик программалар аркылуу эсептелип, иштелип чыккан сандардын топтому. Санариптик акча жүгүртүүдө борбордоштурулган башкаруу жок. Эгер кадимки валюталарды өлкөлөрдүн улуттук банктары чыгарса, криптовалютанын мүмкүнчүлүгү бар ар бир тарап чыгара алат. Аны чыгарган ишкерлер, майнерлер, ишканалар болсо, майнинг ферма деген атка конгон. Майнерлерге компьютердик жабдуулар, үзгүлтүксүз электр энергиясы жана интернет гана керек. Криптовалютанын жалпы миңден ашык түрү бар. Эң популярдуусу биткоин. Биткоин алгач жүгүртүүгө чыкканда анын 109 данасы 1 АКШ долларына сатылган. Жыл айланбай бир биткоиндин аркы 50 центке чейин көтөрүлгөн. Андан бери биткоин бирде секирик жасап, бирде арзандап отуруп, былтыр 50 000 долларга, кийин 69 000 долларга чейин чыгып барып, кайра ылдыйлаган. Быйыл жыл башында биржаларда бир биткоин 45-47 000 доллар турса, жазга чукулдап, дагы ылдыйлай баштаган. Ноябрда бир биткоин 15 000 долларга чейин түшүп, учурда 16-17 000 доллардын тегерегинде бааланууда. Башкача айтканда ал туура 1 жыл мурункуга караганда 4 эсе арзандады. Криптовалютанын кымбаттап арзандашына эмне себеп болот? Эми ушуга жооп берип көрөлү. Криптовалюта алгач жүгүртүүгө чыгарылган учурда анын баасына айрым өлкөлөрдө ага уруксат берилгени, атайын биржалардын ачылышы, ири компаниялардын бул тармакка инвестиция салышы жана башка нерселер себеп болчу. Кайсы бир мамлекеттер ага тыюу салат деген кабарлардан болсо, анын баасы кайра төмөндөп турган. Маселен, былтыр миллиардер Илон Маск ээлик кылган Tesla компаниясы 1,5 миллиард долларга биткоин сатып алганын жарыялаганда баа кескин көтөрүлгөн. Компания кайра мындан баш тартканын билдиргенде, криптовалюталардын наркы кайра төмөндөгөн. Санариптик акчанын наркына былтыр мындан сырткары Кытайдын бийлигинин чектөөлөрү да таасир эткен. Бейжиң кийин майнингке тыюу салган. Натыйжада майнерлер Кытайдан башка жакка массалык түрдө чыгып кетип, биткоиндин баасы түшүп кеткен. Борбордук Америкадагы Сальвадор мамлекети былтыр криптовалютаны мыйзамдуу төлөм каражаты катары расмий киргизгени да курска таасирин тийгизген. 2022 жылдын башында баа биринчи жолу Казакстандагы каршылыктарга байланыштуу ылдый кулады. Анткени Кытайдан качкан майнерлер ушул өлкөгө көчүп чыгып, биткоин жана башка криптовалюталарды өндүрүүдө Казак мамлекети дүйнөдө экинчи орунга чыгып калган болчу. Украинадагы Орусия баштаган согуш жана анын натыйжасындагы дүйнөлүк кризистер да баанын өйдө төмөн болушунда роль ойноп жатты. Жай айларда криптовалюта менен иштеген америкалык Celsius Network компаниясы банкрот болуп калган. Мындан сырткары ушул жаатта иш алып барган Coinbase Global, Gemini жана BlockFi аттуу компаниялардан да инвесторлор активин чыгарып, андагы миңдеген кызматкерлер иштен бошотулганы белгилүү болгон. Кудушул окуялардын фонундагы дүрбөлөң биткоиндин баасын түшүрдү. Ноябрь айындагы соңку төмөндөөлөргө аталган рыноктагы негизги оюнчулардын бири FTX биржасынын банкрот болуп калганы негиз болду. Бул аянтчага кардарлар салган акчанын 10 миллиард доллары мыйзамсыз чыгарылып кеткени айтылууда. Кантсе да бул окуяларды айрым басылмалар крипто рыноктагы жер силкинүү деп атаса, кээлери криптовалютанын толук кулашы деп баалашты. Сөз жок, криптовалютаны өндүргөн компанияда, аны алмаштыруу менен алектенген фирмада, саткан киши да бул санарип акча үчүн кепилдик албайт. Анткени төлөм системасына эч ким кожоюндук кылбайт. Мына ушундан улам дүйнөдө, анын ичинде Кыргызстанда криптовалютанын жүгүртүлүшүн сынга алгандар аз эмес. Айрымдар криптовалютаны финансылык пирамидалар менен салыштырып, кээси виртуалдык акчаны экономикалык көбүк деп аташат. Алар криптовалютанын учурда кескин арзандап кетишин көбүк жарылды деп сүрөттөп жатышат. Бирок санариптик акчанын тарапкерлери мындай айыптоолорду четке кагып, бул келечектин валютасы экенин айтышат. Алар криптовалюталар иштелип чыккан кодторду эч ким буза албай турганын жана ал толук коопсуз экенин билдирип келишет. Учурда Кыргызстанда
Айрымдар криптовалютага тиешеси жок нерсени түрдүү аталыштар менен криптовалюта деп сатып жатышканын бир топ адистер айтып чыгышты. Маселен, ошол эле Тифкоин, Токкоин, Элкоин, Алтынкоин, Тефелкоин, Кейджикоин деп аталып сатылып жаткандар криптовалюталардын эл аралык биржаларында жок. Бул материал менен биз криптовалютага үгүт жасагыбыз келбейт. Муну жөн гана талдоо баяны катары карасаңыз болот. Бар болуңуз.